예, 안녕하십니까? 반갑습니다. 예, 조 Саламатсыздарбы. Менин атым Джо Ван Хён. Таанышканыма А, абдан Джо, кубанычтамын. Мындан ары сүрөлүүчү мен жана Ысык Көл облусунда органикалык уюмду жана уюштуруу бизде жана сага болсо коммерциялаштыруу болсо, боюнча Хансалимдин өндүрүүчүлөр Хансалим менен сүрөлүүчүлөрдүн тиректөөчүлөрдүн жашоосундагы жашоосундагы экологиялык таза тамак аш боюнча биргеликте жүргүзүлгөн кыймылынын уюмунун тажрыйбасына негизделген бир нече сунуштарды айтып берем. Бул жерде өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөр бири-бирин сактап калат деген сөз, өндүрүүчүлөр жана керектөөчүлөр бирге иштешет дегенди билдирет. Менин кеңешим эки негизги бөлүктөн турат. Биринчи кеңеш Хансалимдин тарыхы жана идеологиясынын негизинде. Экинчи кеңеш Хансалимдин өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы биргеликте жүргүзүлүп келаткан экологиялык таза тамак аш кыймылы. Алгач Хансалимдин тарыхы жөнүндө кыскача маалымат берип, бир нече сунуштарды айтам. Хансалим акыркы 35 жыл ичинде өнүктүргөн Хансалимдин өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы экологиялык таза тамак аш боюнча биргеликте жүргүзүлүп келаткан кыймылынын кыскача тарыхы мындай. Хансалим 1986 жылы Чакан Кампа формасында дүкөн болуп ачылып, экологиялык жактан таза тамак аштарды иштете баштаган. Ошондон бери шаарларда керектөөчү кооперативдер түзүлүп жана көбөйүп, ошонун натыйжасында кооперативдин мүчөлөрүнүн саны жана пайдаланылган товарлардын көлөмү тез көбөйгөн. Натыйжада өндүрүштүн мүчөлөрүнүн саны бир кыйла көбөйдү. Ар түрдүү райондук өндүрүштүк уюмдар дагы түзүлдү. Хансалимдин өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы экологиялык таза тамак аш боюнча биргеликте алып барган кыймылынын кыскача тарыхы ушундай болгон. Толуктоо иретинде 1986 жылы Сеулдун Кичинекей көчөсүндө 70 чарчы метрге жакын кичинекей склад формасында магазин ачылган. Ал кезде Кореянын жалпы дүн продукциясы жан башына 3000 долларды түзгөн. 2 жылдан кийин керектөөчүлөрдүн саны 1500 үй-бүлөгө жетип, ушул мезгилде биринчи керектөөчүлөр кооперативи түзүлгөн. Ошондой эле 12 жылдан кийин 2000 жылы керектөөчүлөр союзунун мүчөлөрүнүн саны 20000 үй-бүлөдөн ашса, дагы 9 жылдан кийин 2009 жылы керектөөчүлөр союзундагы мүчөлөрүнүн саны 200000ден ашты. 2012 жылы 300000 үй-бүлө болсо, 2020 жылы алардын саны 700000ден ашкан. Ушундай жол менен керектөөчүлөр союздарынын саны көбөйгөндүктөн, өлкө боюнча көптөгөн керектөөчүлөр кооперативдери түзүлгөн. Массалык маалымат каражаттарында да кеңири айтылып келет. Жогоруда айткандай, мен 1986 жылы Хансалимди иштетип баштаганда Кореянын жалпы дүн продукциясы жан башына 3000 доллардын тегерегинде болчу. Менинче Кыргызстанда да органикалык бизнести баштоо үчүн жетиштүү шарттар түзүлүп жатат. Ал эми декабрь айында Кыргызстанга келгенде консультанттардын семинарында жана Бишкектеги керектөөчүлөрдүн кеңешмесинде Хансалимдин тажрыйбасынан Бишкек шаарында Чакан склад формасында дүкөн ачуу абдан маанилүүлүгү тууралуу бир нече жолу белгилеп кеткенмин. Ушундай жол менен дүкөнгө келген керектөөчүлөргө органикалык азык-түлүктөрдү сатуу менен бирге заказдарды интернет же телефон аркылуу кабыл алып жеткирүү дагы абзел. Баарыңыздар Кыргызстандын органикалык тарыхын түптөгө кандай карайсыздар? Маанилүү маселе логистикалык инфраструктураны куруу проблемасы жөнүндө дагы айтып берейин. Керектөө аймактарынын логистикалык базасын түзүү абдан маанилүү жана ал базаны түзбөй туруп органикалык керектөөчүлөрдүн санын жана сатууну көбөйтүүсү оңой эмес. Жогоруда айтылгандай, Хансалим Чакан Кампа формасындагы дүкөндөн баштаган, бирок 1996 жылы ал биринчи жолу 660 чарчы метр курулуш аянты менен чакан бөлүштүрүү борборун курган. Ал учурда чоң каржылоо жок болчу, бирок ал ишмердүүлүгүн жүргүзө берген. 2005 жылы биз 2000 чарчы метрлик экинчи орто бөлүштүрүү борборун курдук. Андан кийин 2014 жылы 5300 чарчы метрлик чоң бөлүштүрүү борборун куруп, учурда иштеп жатат. Мен дагы бир жолу айткым келет. Кандайдыр бир жол менен, кандай формада болбосун, кандай болсо да керектөө үчүн логистикалык базаны түзүүнүн аракети абдан маанилүү. Ушуну эске алыңыздар. Мен сиздерге Хансалим ассоциациясы тууралуу кыскача айтып берейин. Хансалим ассоциациясы өлкөнүн бардык аймактарындагы бардык Хансалим керектөө кооперативдерин жана Хансалим өндүрүүчү уюмдарын камтыган ассоциация уюм катары элестетсеңиз болот. 2020 жылга карата өлкө боюнча 25 жергиликтүү керектөө кооперативи керектөөчү кооперативдердин мүчөлөрүнүн 742000
3 arbası, 1 bölüştürü borboru, 28 kamsızdoo borboru, 237 dükön bar. Ошондо эле Хан Салим өндүрүүчүлөр ассоциациясы өзүнчө уюштурулган бүткүл өлкө боюнча 18 аймактык өндүрүштүк бирикмелер, 125 өндүрүштүк жамааттар, 123 кайра иштетүүчү ишканалар бар. Өндүрүүчү мүчөлөрүнүн санында катардагы жана кооперативдик мүчөлөр кирет. Болжолу менен 3500 үй бүлөлүк чарба бар. Албетте, Хан Салим өндүрүүчү ассоциациясы Хан Салим ассоциациясынын мүчө уюм катары катышууда. Eğer de sizge bu yerde bir sunuş ayta turgan bolsom, anda siz buğa çeyin tüşündürmelerde uğup, jatıp, tüşüngönsüz de oylayın. Han Salim'de alsak, öndürüşü jana gerektöyüşü uyumdar birgeleşip işteşüğünün çoğun özgöçörlüğü var de ayta alam. Kırgızstan'da alsak, uyuşturu strukturasının iştep çıgıda ağa kayrılgın gelet. Giyinki bölükte detaldı uyuşturuğunu tüzümün dolborluğu planı boyunca öz oyumda aytan. Хан Салим философиясы менен кыскача тааныштырып жатып, бир нече сунуштарымды айткым келет. Хан Салимди иштетип баштаганда, алгачкы ирет мен биринчи жолу Хан Салим баштаганда деген маалымат бюллетенди жасагам. Албетте, ал эч кандай керектөөчүлөр болгон эмес. Ошондуктан сөзсүз түрдө бюллетенди турак жайларга же католик чиркөөлөрүнө барып тараткам. Бул маалымат бюллетенинде Хан Салим биринчи жолу коомчулукка таанытылган. Бюллетендин кыскача мазмуну төмөнкүдөй болгон. Бул жер кыртышын сактоого коопсуз айыл чарба продукциясын өндүрүүгө өз ара ишеним жана жардам мамилелерин курууга жана бардык адамдардын өмүрүн коргоого катышууга чакырык катары болду. Өндүрүүчүлөр, керектөөчүлөрдүн жана керектөөчүлөр өндүрүүчүлөрдүн өмүрү үчүн жоопкерчиликтүү. Ал эми өндүрүүчү дыйкандар менен керектөөчүлөр энелер айыл чарбасын жана өмүрдү бирге сактап калуу үчүн Хан Салимге кошулгула деген чакырык болгон. Сол жактагы сүрөт биринчи маалымат бюллетени, ал эми анын жанындагы сүрөт биринчи жолу ачылган кичинекей склад түрүндө дүкөн. Кыргызстанда дагы керектөөчүлөр энелер менен биргеликте кандайдыр бир күчтүү мазмунун камтыган ураан ойлоп чыгышыңыздар керек. Албетте, слоган дагы жасаш керек. Менин оюм боюнча сиздер биргеликте жасай турган иш тууралуу башка адамдарга дагы кайрылып, алардын сунушун дагы угуу менен баштасаңыздар болот. Экинчи лекциямда Хан Салим өндүрүүчүлөрү менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы экологиялык таза тамагаш кыймыл уюмунун тажрыйбасынан мен Ысык Көл облусундагы органикалык айыл чарба продукцияларын өндүрүү, уюмду уюштуруу, коммерциялаштыруу жана бизнес иш чараларын көрүү боюнча бир нече сунуштарымды айткым келет. Бул бир аз катаал болобу билбейм, бирок кунт коюп угууңуздарды суранам. Ысык Көлдө органикалык уюштуруу жана коммерциялаштыруу сунушу 4 аспектиге бөлүнөт. Кооперация, тилектештик, өз ара аракеттенүү жана жергиликтүүлүк. Ошентип, сөзсүз түрдө кызматташтык, тилектештик, өз ара аракеттенүү жана жергиликтүүлүк эмнени билдирерин кыскача түшүндүрүп кетким келет. Биринчиден, кооперация болуш керек. Сөздүк маанисинде бир максатты көздөгөн адамдар бири-бири менен кызматташып, акыл чогултуп, бир уюм түзүп, көйгөйлөрдү биргелешип чечүү дегенди билдирет. Башкача айтканда, бирге кооператив түзүү жана анын ичинде жалпы кызыкчылыктарды ишке ашыруу үчүн кооперативдик мамилелерди түзүү дегенди билдирет. Жөнөкөй тил менен айтканда, кооперация түзүү үчүн өз акылын жана күчүн бөлүшкөн өндүрүүчүлөрдүн жана керектөөчүлөрдүн кооперативи деп түшүнсөк болот. Ошондуктан бул Ысык Көл облусунун жергиликтүү органикалык өндүрүүчүлөр биригип өндүрүүчүлөр кооперативи түзүүнү билдирет. Экинчиден, тилектештик. Бул уюмдун ичиндеги кызматташтык мамилелерди, башкача айтканда жогоруда сүрөттөлгөн кызматташтыктын чегинен чыгууну жана региондо тиешелүү уюмдардын байланышын билдирет. Башкача айтканда, бул жамаат ичиндеги уюмдардын бири-бири менен байланыш түзүп, ал байланышын жогорулатуу дегенди билдирет. Жөнөкөй тил менен айтканда, бул аймакта бири-бири менен кызматташып жаткан бир катар кооперативдерди билдирет. Мисалы, Ысык Көл районундагы органикалык долбоор аймагында азыркы учурда 4 өндүрүштүк кооператив жана 1 консультанттардын кооперативи органикалык кооперативдер биригмесин түзүүгө аракет кылып жатышканы ушул пунктта да туура келет. Үчүнчүдөн, бул өз ара аракеттенүү. Регион ичинде бири-бирине көз каранды жана муктаж болгон мамилелер, жогоруда айтылган тилектештиктен тышкары, аймактын тышындагы уюмдар менен, аймактын ичиндеги жана тышындагы уюмдар менен бир нерсе
Алмашуу аркылуу жардамга же пайдага жетүү дегенди билдирет. Мисалы, Ысык-Көл облусунун аймагындагы өндүрүштүк буюмдар жана Ысык-Көл областынан тышкары керектөөчүлөр уюмдары биржа жана соода мамилелерин түзөрүн түшүнүүгө болот. Бул мен жогоруда айтып өткөн өндүрүүчү керектөөчүлөрүнүн жашоосундагы биргеликте түзүлгөн мамилесинин калыптанышын билдирет. Төртүнчүдөн, бул жергиликтүүлүк. Бул жерде жергиликтүүлүк белгилүү аймактын бир тектүү же функционалдуу белгилеринин жалпы маанисин билдирбестен, жергиликтүү коомчулуктун жеке коомдук мамилелеринин жана экономикасынын калыптанышын билдирет. Бул бир аз татаалыраак. Кыскача айтканда, бул жергиликтүү өзгөчөлүктөргө ылайыктуу ишканаларды ачуу, жумуш орундарын түзүү жана жергиликтүү экономикалык жакшы иштеши үчүн жергиликтүү жамааттын ичинде жана сыртында керектүү тармактарды түзүү дегенди билдирет. Жакшыраак түшүнүү үчүн мен мисал катары Кансалимдин өндүрүш аймагын түшүндүрүп берейин. Белгилүү бир аймактын ичиндеги өндүрүштүк уюмдар гана эмес, ошондой эле региондон тышкары керектүү кооперативдери же өндүрүштүк уюмдар биргелешип инвестиция салуу жолу менен аймакка ылайыктуу ар кандай айыл чарба азык түлүктөрүн кайра иштетүүчү корпорацияларды түзүп иштеткен учурлар аз эмес. Атап айтканда, шаардык керек чарак кооперациясынын органикалык сатуусу көбөйгөн сайын айыл жеринде жумушчу орундарын түзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Кандай болгон күндө да бул керектөө потребление жана талап спрос регионду өнүктүрүүгө алып барат. Куча적으로 일로서 보면은 공동 판매처를 개척해 본다든지 그다음에 공동 출하 사업 가공 사업을 추진한다든지 Бул бөлүктө мен Ысык-Көл облусунда органикалык уюмду уюштуруунун жана коммерциялаштыруунун негизги багыты жөнүндө жогоруда айтылган 4 аспектиге караштуу ишке ашыруу планы жөнүндө төмөндө айтам. Биринчиден, бул кызматташтыктын аспектиси. Мен эки нерсени суроо-жооп форматында түшүндүрөм. Ооба, эмне үчүн биз кызматташууну өнүктүрүүнү каалайбыз? Жергиликтүү өндүрүүчүлөр жана керектөөчүлөр кооперативдерди даярдап түзүшөт деп ойлосоңуз болот. Кооперативге катышкан бир адамдын кызыкчылыгын өнүктүрүү жана бир нече адамдын жалпы таламдарын жогорулатуу адамдар биз өзүбүз болобуз. Болбосо, ар бир инсан, башкача айтканда жеке адамдар кооперативдерге биригип инвестиция салгысы келбейт. Катышсаң дагы ишке ашпаса чыгып кетүүгө аракет кылышат. Анда эмне үчүн кооператив түзүүнү каалайбыз? Мен жогоруда айткандай, баарыбыз биргеликте жеке кызыкчылыктарыбызды ишке ашыруу үчүн. Эгерде биздин жана өзүбүздүн талаптарыбызды алдыга жылдырууну этибарга албай, же кооперативди уюштуруунун таламдарын гана ишке ашыра турган болсок, анда чыныгы кооператив түзүлбөйт жана анын кандайдыр бир мааниге ээ болушу кыйын болот. Мындай учурлар Кореяда көп кездешет. Мисалы, кооперативдер бай, бирок алардын мүчөлөрү анчалык бай эмес. Экинчиден, бул тилектештик аспектиси. Эмне үчүн биз тилектештикти өнүктүрүүнү каалайбыз? Аймактын ичиндеги биздин айрым кооперативдердин мүчөлөрүнүн жана бизден тышкары башкалардын башка кооперативдердин мүчөлөрүнүн кызыкчылыктарын колдоо. Анда эмне үчүн биз жергиликтүү кооперативдер менен тилектеш болгубуз келет? Себеби ал аймактагы айрым кооператив мүчөлөрүнүн кызыкчылыктарын жана жеке кооперативдердин башка мүчөлөрүнүн кызыкчылыктарын колдоо үчүн бири-бирибиз менен кызматташууга жана тилектеш болууга умтулабыз. Мисалы, Ысык-Көл районунда 4 өндүрүштүк кооператив жана 1 консультанттардын кооперативи биргеликте аймактык органикалык кооперативдик бирикмесин түзүү боюнча иш алып барууда. Бул бирикменин максаты бирикмеде биргелешип турган жана жеке кооперативдин мүчөлөрүнүн пайдасын жогорулатуу. Тактап айтканда, сатуучулар жүк ташуу жана кайра иштетүү, айыл чарба материалдарын биргелешип сатып алуу жана башка ушул сыяктуу долбоорлорун илгерилетүү. Үчүнчүдөн, бул өз ара мамилелердин аспектиси. Мен муну суроо-жооп форматында 2 пункт боюнча түшүндүрөм. Эмне үчүн биз өз ара мамилелерди өнүктүрүүнү каалайбыз? Бул биздин аймактагы кызыкчылыктарыбызды, ошондой эле аймактан тышкары башкалардын кызыкчылыктарын арттыруу. Бул үчүн биз аймактын ичинде башка регионго тиешеси жок, өз ара пайдалуу, бири-бирибизге пайда алып келе турган утушка ээ бири-бирибизди сактап калуу үчүн иштиктүү мамиледе болушубуз керек. Башкача айтканда, керектөөчүлөр дени сак жана
коопсуз тамак ашты ала турган мамилелер жана өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы экологиялык таза тамак аш боюнча биргеликте алып барган кыймылы аркылуу туруктуу киреше ала алышат. Жана ошондой эле эмне үчүн биз региондун тышкары кооперативтер менен өнөктөш болгубуз келет? Айрыкча тамак аш өндүрүшүн жана керектөөсүн эске алганда шаар менен айыл жеринде толук жана өзүн өзү камсыз кылуу дээрлик мүмкүн эмес. Ошондуктан өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөрдүн жашоосундагы биргеликте иш алып баруу үчүн жеткирүү чынжырын түзүү жана түз транзакцияларды өнүктүрүү зарыл. Айрыкча органикалык тамак ашка келгенде абдан керек. Төртүнчүдөн, бул аймактык аспект. Мен муну эки маселе боюнча суроо-жооп форматында түшүндүрөм. Эмне үчүн биз жерди өнүктүрүүнү каалайбыз? Бул аймакты жандандыруу үчүн аймакта ар кандай жергиликтүү ишканаларды жана жумуш орундарын түзүү болуп саналат. Жергиликтүү жумуш орундарын кантип көбөйтө алабыз? Аймактын ичиндеги, ошондой эле аймактан тышкаркы уюмдар менен биригип, башкача айтканда биргелешип катышуу жана инвестициялоо аркылуу аймакка керектүү ар кандай жумуш менен камсыз кылууга болот. Башкача айтканда, аймактан тышкаркы уюмдардын муктаждыктарын жана суроо талаптарын кабыл алуу менен аймактын өзгөчөлүктөрүнө туура келген ар түрдүү жумуш орундары түзүлөт. Бул эле эмес, келечекте жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен байланышкан мамлекеттик орто жана узак мөөнөттүү долбоорлор аркылуу жергиликтүү жумуш орундары түзүлөт. Азыр жогоруда айтылган багыттардын негизинде конкреттүү ишке ашыруу пландары жөнүндө айтып бере кетсем. Биринчиден, бул кызматташтыктын аспектиси. Мен эки нерсени суроо-жооп форматында түшүндүрөм. Кызматташтыкты жогорулатуу боюнча иш аракеттер планын кантип жасасак болот? Башкача айтканда, биз ар бир адамдын муктаждыктарын жана каалоолорун жакшы аныктап, байланыштыруунун жолун табышыбыз керек. Анда кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча чараларды кантип ишке ашыра алабыз? Биринчиден, кооперативдик жан дүйнөнү машыктыруу дегенде чогуу практикалоо керек. Ошентип, катышуучу адамдар бири-бири менен жакшы тил табышуу жана бактылуу жашоо үчүн жан дүйнөсүн чогуу машыктыруусу керек дегенди билдирет. Бул жан дүйнөнү машыктыруу аркылуу сиз напсиден жана эгоизмден эркин болгон акылга жана милдет сезимине караганда чындап бактылуу жана кубанычтуу жүрөккө ээ болосуз. Ошондой эле терең аң сезим жана ыктыярдуу берилгендик эстүүлүк менен машыгуу керек. Бул көнүгүүлөрдүн жардамы менен сиз менин ойлорум туура эмес болушу мүмкүн деген ойго жана эч кимдин буйругусуз өз ыктыяры менен иштеп, бактылуу иштөөгө ээ боло аласыз. Кооператив бул кооперация жөнүндө түшүнүү жана ойлонууга гана эмес дегенди билдирет. Бул процесси жок кооператив менен биргелешип жакшы иш алып баруу татаал болуп калат. Менин чыныгы тажрыйбам да ушундай. Экинчи, кооперативди иштетүү жөнүндө кенен айтып берейин. Ар бир адам биргелешип иштеп, өзүнүн идеяларын жана акылмандыгын колдоно ала турган мамилелерди түзүшүбүз керек. Мындан тышкары, ар бир адамдын муктаждыктарын жана суроо талаптарын мүмкүн болушунча мыкты аткаруу жолу менен кооперативди иштетүү керек. Бул үчүн кооперативдин баалуулуктарын, принциптерин жана системаларын жакшы түшүнүү абдан маанилүү. Үчүнчү, органикалык айыл чарба жөнүндө бир нерсени айтып берейин. Органикалык сертификациядан тышкары, органикалык баалуулуктарды дагы жакшыраак түшүнүү керек. Себеби, кадимки дыйканчылыктан органикалык дыйканчылыкка тайманбай өтүү оңой иш эмес. Мындан тышкары өндүрүүчү эмес, өндүрүп жаткан керектөөчү, башкача айтканда өндүрүү керектөөчү катары ой жүгүртүү абдан маанилүү. Өндүрүш менен керектөөнүн өндүрүүчү менен керектөөчүнүн карама каршы жана бөлүнүп турганын түшүнүү кыйын. Ошондой эле өндүрүлгөн органикалык азык түлүктүн соодалашуу күчүн жогорулатуу үчүн кооперативдер жетектеген сорттоо жана жөнөтүү боюнча биргелешкен долбоорлорун жигерди илгерилетүү абдан маанилүү. Керек болсо, биргеликтүү брендди да түзүшүбүз керек. Жогоруда айткандай, мен Ысык Көл Nomad Organics же Ысык Көл области, Органика области сыяктуу мааниге ээ контентти уюштурууну жана брендингди сынап көргүм келет. Экинчиден, тилектештиктин аспектиси. Суроо-жооп форматында түшүндүрөйүн.
ынтымактуулукту бекемдей турган иш аракеттер планын кантип таап алабыз? Аймактагы кооперативдер үчүн бириктирүүчү мамилелерди, башкача айтканда кооперативдер арасында коомдук биримдикти түзүү зарыл. Башкача айтканда аймактагы кооперативдердин ортосундагы байланышты кеңешүүнү жана координациялоону активдештирүү зарыл. Мындан тышкары жергиликтүү мамлекеттик мекемелер жана тиешелүү уюмдар менен жакшы кызматташууну биринчи орунга койсок туура болот. Ынтымактуулукту бекемдөө боюнча чараларды кантип ишке ашыра алабыз? Биринчиден, Ысык Көл органикалык кооперативдик федерациясынын зарылдыгын, функциясын жана ролун так аныктоо жана анын жетиштүү түрдө бөлүшүү керек. Башкача айтканда, бирикменин болушу жана функциялары жергиликтүү кооперативде ишке ашырууга тийиш. Аны туура эмес түшүнүү менен баштап алса, кыйынга турчудай. Экинчиден, Ысык Көл органикалык кооперативдер ассоциациясынын бүткүл уюмдук бизнес фундаментин түзүү борбору болушу керек. Ошондой эле ишти координациялоо жана колдоо функциясын активдештирүү зарыл. Бирикменин милдети жана ролу бүткүл ассоциациялык мүчөлүк топтун кызыкчылыктарын көздөп, өз ара мамилелерди кеңейтүү болот. Ассоциация тарабынан аткарыла турган функциялар жана ролдор боюнча Хан Салимдин Гөсан аймактык өндүрүшчүлөрүнүн ассоциациясын алсак төмөнкүдөй болот. Органикалык дыйканчылыкта жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн мүчөлөрүн техникалык мүмкүнчүлүктөрүн чыңдоо үчүн өндүрүш жерлерине баруу, жетекчилик билим берүү жана алдыңкы өлкөлөрдү кыдыруу, мүчө уюмдарды биргелешкен жүк ташуу долбоорлоруна колдоо көрсөтүү, биргелешкен сатууну жана коопсуз сатууну илгерилетүү, BGS-ди катышуу аркылуу кепилдигин иштетүү үчүн жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн сапаттуу башкаруу мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу жана сертификациялык колдоо. Ошондой эле өндүрүш аймактарында бөлүштүрүү системасын түзүүнү колдоо жана шаар менен айылдын алмашуу программаларын колдоо. Үчүнчүдөн, өз ара аракеттенүү аспектиси. Бул пункт дагы суроо жооп форматында түшүндүрүлөт. Өз ара аракеттенүүнүн планын кантип таап алабыз? Шаардык керектөөчүлөр группалар, керектөөчү кооперативдер, дүң жана чекене сатуучу компаниялар менен биргеликте байланыштарды түзүү зарыл. Формалдуу байланыш мамилелеринен практикалык бүтүн мамилелерине өтүү керек. Мүмкүн болушунча өндүрүштүк келишимдердин негизинде өндүрүш жана инвестиция системасын түзүү үчүн дагы күч аракет жумшоо зарыл. Бул органикалык базары түзүлө элек болгон учурда өзгөчө керек нерсе болуп саналат. Өз ара мамилени бекемдөө боюнча чараларды кантип ишке ашыра алабыз? Баарынан мурда өндүрүш тарабында өндүрүштүк келишимдерди так сактаган жоопкерчиликтүү өндүрүштү жүргүзүү абдан маанилүү. Ошондой эле сиздер органикалык баалуулуктарды камтыган билдирүүлөрдү кантип таратууну да билишиңиздер керек. Ал эми керектөөчү тарапта жоопкерчиликти алып, өндүрүштүк келишимдин негизинде керектөө үчүн болгон күч аракетин жумшоо абдан маанилүү. Органикалык баалуулуктар жөнүндө маалымдуулукту жогорулатуу жана органикалык тамак аш маданиятын практикалоо талап кылынат. Ошондой эле кадимки продукцияга болгон көз карашты өзгөртүп, органикалык продукциялар боюнча маалымдуулукту жогорулатуу зарыл. Бул керектөөчү катары гана болбостон, кошумча өндүрүүчүнү уюштуруу абдан маанилүү. Органикалык пайдаланууну чогултуу максатында мындай көптөгөн чыныгы керектөөчүлөрдү табуу абдан маанилүү. Органикалык ассоциация менен керектөөчүлөр уюмдарынын ортосунда меморандумдарды жана соода келишимдерин, өндүрүүчүлөр менен керектөөчүлөр уюмдарынын ортосунда ар кандай алмашуу иш чараларын жана бир туугандык мамилелерди тынымсыз иштөөсү зарыл. Төртүнчүдөн, бул жергиликтүүлүктүн аспектиси. Бул боюнча эки пункт суроо жооп форматында түшүндүрөм. Жергиликтүү көбөйтүү боюнча иш аракеттер планын кантип таап алабыз? Бул орто мөөнөттүү жана узак мөөнөттүү иш аракет. Жергиликтүү коомчулуктун ичинде жана тышкары уюмдардын ортосунда транзакцияларды жана алмашуулардан тышкары инвестицияга жана эксплуатацияга катышуу аркылуу ар кандай аймактарга ылайыкталган бизнести ачуу жана ар кандай жумуш орундарын түзүүнүн жолдорун издөө зарыл. Анда жергиликтүүлүктү көбөйтүү планын кантип ишке ашыра алабыз? Биринчиден,
айыл чарба өндүрүшү, айыл чарба продукциясын кайра иштетүү, тоолуу аймактарга жайылтуу боюнча практикалык тажрыйбасы же талаа сезими бар регионалдык лидер барбы жокпу, ал адамды кантип колдонуу керек экенин ойлонуу зарыл. Андай адам жок болсо, аларды өзүнчө тарбиялашыбыз керек. Экинчиден, жергиликтүү дүкөндөрдү гана эмес, керектөөчү дүкөндөргө, адистешкен дүкөндөрдү да тез кыйыр түрдө жылдыруу жолдорун карап чыгуу зарыл. Үчүнчүдөн, жергиликтүү дүкөндөр менен байланышта үзгүлтүксүз дыйкан базарын ачуу жана иштетүү зарыл. Мында жергиликтүү кооперативдердин жана өндүрүштүк топтордун катышуусу өтө маанилүү. Төртүнчүдөн, мүмкүн болушунча жергиликтүү өзгөчөлүктөрдү жана мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланган айыл чарба продукциясын кайра иштетүү долбоорлорун ачуу жана илгерилетүү жолдорун изилдөө зарыл. Бул учурда эң негизгиси биринчи кезекте көлөмдүүлүк жана сапат дегенди эске алуу. Керектүү нерселер боюнча да кеңеш алабыз. Мындан тышкары жергиликтүү коомдук тамактануу менен байланышкан долбоорлорду пландаштыруу жана катышуу жана Ысык Көл Номад органикалык туризм жергиликтүү жаратылыш ресурстарына байланыштуу пландаштырып, коммерциялаштыруу жакшы болмок. Менимче, ага суроо талап көп болот. Акырында жогоруда кыскача айтылган органикалык стандарттарга жооп бербестен органикалык балыктарды көздөгөн органикалык дыйканчылыкты практикалоо зарыл. Эмне жөнүндө айтып жатат дейсизби? Натыйжалардын негизинде коопсуздукту гана көздөгөн органикалык продуктуларга басым жасоо кыйын. Башкача айтканда, эгерде сиз мыйзамдуу түрдө уруксат берилген материалдарды жана ыкмаларды колдонгон болсоңуз, химиялык калдыктар көрсөтүлгөн даражадан төмөн чыкса, анда жөн гана органикалык продукт болууга, башкача айтканда, органикалык сертификатка ээ болосуз. Бул ыкма органикалык айыл чарба тажрыйбаларын кабыл алуу жөнүндө кооптонууну жаратат. Башкача айтканда, химиялык айыл чарба материалдарынын ордуна органикалык материалдар колдонулганы болбосо, жалпы айыл чарбадан эч кандай айырмасы жок болот. Мына ушундай ыкма менен гана органикалык дыйканчылыктын жандуулугун жогорулатуунун чеги бар. Кореянын органикалык тажрыйбасы да ушундай. Процесске багытталган туруктуулукту жана экологияны көздөгөн органикалык айыл чарба тажрыйбалары абдан маанилүү. Анын ордуна биз Хан Салим баса белгилеген мазмун менен тааныштыргыбыз келет. Бир табак күрүчтүн маанисин билүү дүйнөнүн принциптерин ишке ашыруу менен барабар. Ал эми күрүч коюлган чөйчөктө асман, жер жана адамдар бар. Келгиле бир аз сүйлөшөлү. Бир табак күрүч дасторконго келиш үчүн күрүчтү бышырып турган жылуу күндүн нуру жана таза аба, милүүн жамгыр менен салкын шамал, топурактагы ар кандай микробтор, курт кумурскалар, ай менен жылдыздын жарыгы, дыйкандардын каны менен тери, жаш эмгеги, тамак жасаган энелердин ак пейилдиги, ааламдагы бардык нерселердин гармониясы жана кызматташтыгы болушу керек. Бул органикалык баалуу окуя аркылуу органикалык мазмунду байытуу жана органикалык билдирүүнү күчөтүү керек. Ошондой эле органикалык айыл чарба жана органикалык айыл чарба процессин баса белгилеп кетүү зарыл. Ошентип, органикалык тамак аш үчүн төлөөгө даярдыгы жогорулайт жана органикалык тамак аштын жандуулугу табигый түрдө жогорулайт. Жогоруда айтылгандай, бир гана органикалык деген кабар жетиштүү эмес деп ойлойм. Ошондуктан кыргыз, Ысык Көл, көчмөн сыяктуу органикалык мазмунду издөө керек. Ооба, ушуну менен менин презентациям соңуна чыкты. Мен акыркы 30 жылдан бери органикалык материалдарды өнүктүрүү жана жеткирүү бизнесин жана органикалык азык-түлүк рыногун бөлүштүрүү бизнесин өнүктүрүп келе жаткан Хан Салимдин тиешелүү уюму болгон Хык Салим практикалык мисалдары жөнүндө дагы мүмкүнчүлүк болсо айтып бергим келет. Жакында мен дагы Хык Салим Фуд компаниясынын азыктар боюнча жетекчиси болуп катыштым. Презентациянын аягына чейин укканыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Презентацияны аягына чейин укканыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем.